Ассалому алейкум, кадырлуу көрөрмандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта көрүп турганыңыздардай, башталганда эле 70-90го чейинки скидка деген жазуусу менен реклама болуп турган бул дүкөнгө кирип келдик. Азыр кайсыл дүкөн десеңиздер, бул Ала Буканын центринде жайгашкан «Алтын Казына» соода борборунун кийимдер дүкөнү. Анда эмесе, сиздерге ичинен кирип, кеңири тааныштырып, кандай акция болуп атат, кандай көйнөктөргө кеңири тааныштырып кетсек. Бисмиллахи рахмани рахим. Мынакей, эжелер азыр өздөрүнө жаккан кийимдерди тандап жүрүшөт. Саламатсызбы, эжеке! Биз келип калдык. Эжекем, акция болуп атат деди эле, укмуш акция дедиңиз. Ошол укмуш акцияны бир элибизге көрсөтүп, жакындан тааныштырып кетсек. Кандай көйнөктөргө, кайсы көйнөктөргө акция болуп атат? Азыр бир четтен баштасак анда, эжеке, кайсын? Баардык товарларга акция болуп атат. Турецкийлер, мисалы, почти Турция баасы болуп калат. Турциядан келген көйнөктөр Турция баасында почти. Ушул көйнөктөрүбүз, мисалы, 6460 сом болуп турат. 6460 сом, 9000 сомдук көйнөктөр. 8000дик көйнөк 5800. 5800. Бул, урматтуу көрөрмандар, бул эмне үчүн акция десеңиздер, ыйык орозо айттын урматына жана 9-май Жеңиш майрамына карата 10-майга чейин акция болот. Буга чейин «Алтын Казынада» акция болуп келген, бирок бул сапар болуп көрбөгөндөй укмуш арзандатуу, 90%га чейин. Так, бул каяктын көйнөгү, 20%? Баардыгы. Бул өзгөчө жашуулураак эжелерибиз үчүн. Булар жаштарга, молодежьторго. Бул тарапы. Азыр мыналарды бир сыйра көрсөтүп кетели. Мынакей, бул материал эмне, кандай материалдан, эжеке? Турецкий. Кум баркыттар. Мынакей. Чоң аялдар үчүн. Чоң айымдар үчүн. Мынакей, бул жакта болсо эмне деп коет буларды? Эмелер, кардиган, чапандар. Кардиган, чапандар. Мынакей, бир эжелерибиз да азыр тиякта соода кылып жүрүшөт. Ал жактан тартып көрсөтөбүз. Мынакей, көйнөктөр. Эжеке, мыналардын баасы канча? 3500 деп турат, 3000. 2700 сомго. Баары Турциядан келинген товарлар толтура. Азыр бул жерде эжелерибиз өздөрүнө көйнөк тандап атышат. 7800 сомдук көйнөк, мына комплект. Ушундан 20% арзандатып аласыздар жайкы көйнөктөр. Бирөөсүн алып көрсөтүп коюңузчу, бир эки үчөөнүн мындай кандай. Жеңил желпи көйнөктөр. Айымдар бул жерге келгенде кайсыл жерден көйнөк алышты билбей каласыздар, өтө көп түрү. Мынакей, келиңиздер, эртең айтка карата келип, апаларга, эжелерибизге, карындаштарыбызга өздөрүнө ылайыктуу көйнөктөрдү алып кетиңиздер. Ким канча эрте келсе, ошончо тандоо алуу мүмкүнчүлүгүнэ ээ. Байке, салам алейкум! Кимге көйнөк карап жүрөсүз? Аялыма карайм. Аялыма. Тандадыңызбы же кандай болуп атат? Өзүңүз келдиңизби? Жок, өзүм ээрчитип келдим. Ээрчитип келдиңиз. Жеңем көйнөк тандап жүрөт. Бул айтка карата берип атасызбы же туулган күнүбү? Жок, айтка карата. Айтка карата. Алла ыраазы болсун. Рахмат, ушу магазиндерге дагы, ушул жерде ушунчалык жеткизип келип, элибизди тейлеп аткан кыздарга да рахмат. Рахмат, чынын айтасыз. Бул жерде 20%дык көйнөктөр. Эже, кандай болду көйнөк? Сонун отурду. Жаш балдар үчүн көйнөктөрдүн катарына келдик. Акция жазуусу бар жагынан баштайлы. Бисмилла деп, 10 пайыздык арзандатуу менен башталыптыр. Сиздерге жакындан көрсөтүп берсек жана бааларын тааныштырып берсек. Бул жерде баа жазылбай калыптыр, билбей атам. Мына 700 сом дейт, 10 пайыздык скидка менен алат экенсиздер. Балдарыбызга, кыздарыбызга алсак болот. Ошондой эле дагы бир аз жаш чоңдор үчүн бул жер дагы кыздарыбыз үчүн 800 сом дейт. 800 сомго 80 сомдук арзандатуу. Жаш балдарыбыз көрсө, ушул жерге барам, Алтын Казынага барам деп ата энелерди бир сыйра кыйнаса керек. Андыктан шашылыңыздар. Алтын Казына соода борбору. Дагы бир дарегин эскертип кетели: автобекеттин жанында, парктын бет маңдайында турат. Эки кабаттуу имараттын биринчи кабаты дагы Алтын Казына кийимдер дүкөнү. Келиңиздер. Сиздер менен Жети Нур Ютуб каналы болду. Биздин каналга катталып, коңгуроону басып коюуну унутпаңыздар.